Кечиккен бакыттын даамы. Жусуп пайгамбар зынданда жатканда аны менен эки адам бирге болгон. Ал тиги экөөсүнө жакшы мамиле жасап, сый урматка бөлөчү. Аллахтын буйругу экен, тиги экөө Жусуптан мурда зындандан чыгып кетишти. Жусуп болсо алардан соң дагы 7 жыл зынданда калды. Бирок тигилердин бири кызматчы кул болуу үчүн чыгарылса, экинчиси өлүмгө тартылуу үчүн чыгарылган экен. А Жусуп алардан 7 жыл кийин чыкканы менен падышанын казына башчысы болуу үчүн чыгарылды. Ийгилик, бакыт канчалык кечигип келсе, ошончолук баалуу да, даамдуу да болору бышык.